Ассалому алейкум, ат сүйүүчүлөр, жылкы күйөрмандары! Мынакей, бүгүн Жалал Абад областы, Ноокен базар коргон Жугун жергесинде Нурбек досумдун үйүндөмүн, туугандар. Азыр ушул сиздер көрүп турган жуун жолпу, тектүү, улагы тамай аттын бир корозу сатууга чыгып атат, туугандар. Азыр ээсинен бир жакшы кылып маалыматын алып беребиз, туугандар. Нурбек досум. Досум, анда эмесе аттын маалыматын бир четтен баштай берели. Аттын маалыматын баштасак, бул ат, досум, элге таанымал ат, досум. Спартак деген ат, досум. Спартак деген. Ат, досум, жана ушу булакка чабылуу башталган. Ошо жаңы чыгып келе жаткан палбанынан баштап лидерине чейин чапкан ат. Ушул ат да? Ат өтө кыйын ат. Ат ошо только акырын салган жерлери өтө көп. Ат өтө жолду ат. Алды алдына деген, а? Эң алдыңкы сорунда. Досум, жаныбардын курсабайдан сорунду калбаган. Видеолору бар, досум. Агаям жөнөтөм, досум. Кийин отдельный жөнөт дегендер болсо, ошолорго жөнөтөм. Чапкан палбандардан сурасын, досум. Ат быйылкы эсептен ам кырды, досум. Сорундар да? Ооба, быйылкы эсептен ам калбады. Өтө көп ийгиликтерге жетти. Өзү аттын каны өтө күчтүү, досум. Аттын каны боюнча айтсам, досум, чисто таза дакан, досум. Таза дакан. Ооба, Жалал Абадта могу эмеде ачыда геморрой деген өтө кыйын ат болгон. Ошонун түз баласы. Прямой ошонун өзүнүн баласы. Азыр мына Кушпак балбан чабып аткан ам ушунун шериги. Кушпак балбан чабып аткан, а? Болду. Кушпак чабып аткан ат дагы ушунун шериги дакан алды. Бул, досум, Бишкекте ам чабып жүргөн. Бишкектен бизге Каттапулга келген бул. Бишкектен келген экен да? Азыр ам ушул күндөй ам ат өтө зор, досум. Мен просто бир көңүл жакын братандан алдым, досум. Пока мен кичине пайдаланайын деп ачыгын айтып эле алдым, досум. Ат кудай кааласа, досум, былтыр айгырда жүргөн, досум. Айгыры ам өтө Айгыры да тамай деген, а? Айгырга бир эле жыл жүрдү, досум. Бирок былтыр жүрдү, өтө күчтүү чыккан, досум. Айгырдагы видеолордон бери бар бул, досум. Бар. Ат өтө курч, мындай жиликтүү ат экен да. Өтө тез экен, а? Айтып коеюн, досум, аттынчы. Атка улак ашкандачы карматпай качып чыгат, досум. Өтө катуу чыгат. Жетелегени эм жетишпей калат экен да. Чындыгында курч экен, братакчы. Бошураак адам болсо түшүп калгыдай болот да. Билет деген, а, улак да? Досум, мастер. Мастер. Досум, 4000-5000 аттын арасында акырын ташап жүргөн. Али акмандагы өтө катта жыйын болду го. Ооба. Ошол жерде ам, досум, акырын салды. Ошол жерде амчы камында бир 3000 ат болду, досум, камында. Аттын чапкаяктарын таптыңбы, досум? Сын, нары бурсаң. Чапкаяктары кенен, бирок чындыгында аттын мүчөлөрү жакшы экен. Аттын боюн айтпаппын, досум. Азыр метрге тартып өлчөп койдум боюнчу. Аттын бою метрде уровеньде 1.63 чыкты, досум. Бою 1.63, а? 1.63 чыкты. Жашы 6 асы, жазга 7 асы. Ошондо мына жазга 10 жаш болот. Жазга 10 жаш болот, а? Атты, досум, алып палбан болом деген адам коркпой алсын. Куту колун тартып коет. Куту колдору таза, а? Тап-таза, досум, ишиген жери жок. Сен зор киргизип. Болду, болду. Полный. Я бирок аттын мүчөсүндө сөз жок экен. Я ат, досум, эми, досум, мындай менин айтар сөзүм, досум, жылкысы бар адам болсо атты, досум. Үйүргө кой, үйүрдөн келгенден кийин 5 килодон жем берип алып, досум, аттын өтө күчтүү. Чаап кулун алса болот, досум. Аттын формасын, пичимин карасаң, досум. Ооба, жакшы экен. Ашыкча көч бар аттачы. Ушундай экен, а? Жуундак экен. Анан салттап турат келет, салттап, досум. Ушундай экен, а? Мындай көрүнүшүндө атты оор деп ойлошот көбү. Ушундай, мен дагы ушундай. Өтө катуу качат досум, качкандан. Качкан видеолор бар, досум. О, 1000 ат караса качып кетпеген жерлер. Кулак ашырып. Үстүндөгү Баймундуздан Нурлан Аяш акасынын Спартанец деген аты менен сыргак балма. Алтын курун алтын курдай ташады. Жакшы. Ат, кудай кааласа, зор, досум. Досум, акчасын айтайын, анан кийинки атка өтөйлү, узарып кетип. Улактарынан кошуп коебуз. Болду, кошобуз улактарын. Бир эките улагын кошобуз, калгандарын жөнөт дегенге жөнөтөм. Анан любойунан сурап алсын, досум. Улагы, үйүрү гарантия биягы. Ооба, досум, бул ат эми чабылып жүргөн мастер ат, досум. Ооба. Аттын акчасын, досум, кудай кааласа, алигинде мен ам өтө асып койбойм, досум. 750 000 сом. 750 000 сом. Ооба, 750 000 сомго коем, досум, ат. Соодалашып. Бишкекте чабылып жүргөн, досум, ушу бар жоктон сураса болот. Ат, кудай кааласа, только ишти кылам эле дейт. Кыскасы, аламан улак сүйүүчүлөр көпчүлүк тааныйт экен, а, бул атты, а? Өзүм багып алып, куу казык кылып чабам деген адам болсо, досум, ама агар атка тынат, досум. Ооба. Жаңы чаап келаткан палбандар болгон болсо, досум, алуу шарт менен өзү хам яман жолду ат, досум. Ат өзү мына каш кабагы, көкүрөгү, мындай мүчөсү келип калган ат экен, бирок чындыгындачы. Ашыкча немелер бар. Ушундай экен, а? Жана Бет аттар чыгайын, а, досум. Болду, дос. Аттын чатаяктары. Анда кийинки видеону. Мынакей, Нурбектин экинчи атын чыгарды, туугандар. Анда эмесе сиздер атка жакшылап көңүл буруп, аттын оң сол бурулганы өтө курч экен бул дагычы. Досум, бул ат боюнча маалымат берип коеюн, а, досум. Бул ат, досум, Базар Коргондо, досум. Ушуну жакшылап айтып берип коеюнчу, досум. Базар Коргондо Сургоён деген урук өтө кыйын да, досум. Ооба. Ошо Сургоёндун тектеши, Сургоён менен бир жерлерде турган Сурат деген Сургоёндон хам кыйын ат болгон, досум. Сурат десе, өткөндө башкачаларды айтышыптыр, досум. Сурат ошо нак ошо Сургоёндун шериги Сурат, досум. Нак ошо Сураттын небереси болот мына, досум. Ушул ат, а? Ооба, ачы дагы Айтал аканын Суратынын баласы, досум, түздөн түз. Сургоён менен Сураттын атасы бир, досум. Энелери бөлөк, атасы бир, досум. Ал Сурат Сургоёндун уругу, досум, Сургоён сал майдараак болуп калган. Сурат, досум, чоңураак болуп калган. Сурага. Бирок аталары бир экөөнүн. Экөөнүн аталары, энелери бөлөк деген, а? Энелери бөлөк, атасы бир, досум. Бир жерлерде туулган, бир жылда туулган аттар булар. Бул ошо Сураттан, досум. Бул 100% немеси менен Сураттан, досум. Жашы боюнча 5 жаш, досум. 5 жаш. Эки асы болот экен, да? Эки асы, жазга 6 жаш болот, досум. Жазга 3 6 асы жаш. болот жазга. Аттын боюн метр менен өлчөдүм эле, досум. 1,68 чыкты, 1,65ке жуук, кудай. 1,65ке жуук. Ат чоң бекен мындай өзүң. Чоң. Анан, досум, атты, досум, улак кулакка чабылган эмес экен, досум. Чабылган эмес, а? О, атты неме кылып койгон экен, мен өзүм алып, досум. Атты жаш бала минип сал жаначыраак экен, ачыгын эле айтам, досум. Болгон күндө, досум, халалдап табайлы, досум, бир экен. Туура. Аттын болгон болгондой айтам, досум. Ат, досум, беш улак чаптым мен. Беш улак чаптың. Беш улак. Ат кыйла көндү, бирок жата элек. Дагы деле бар, атта күч көп, досум. Ал эми мисалы өзү эптей алам деген палбандар бар, досум. Атты үйрөтүп алса, ат лидер болот, досум. Бою дагы 65, 63 дедиңби? Бели хам өтө белди бар. Буттардын күчтүүлүгүн көрдүм. Өтө казыктар өтө күчтүү. Ушундай экен, а? Ат, досум, бир айыбы, ат бир айыбы. Суйгураак келет, досум, анда айланат го. Ошо суйгураак келет, мынягында бошураак жак болуп калса, биягы 5-6 ат болсо хам ошо гана сүрүп алып кетип калат. Бир жагына деген. Түзөлүп кетсе, досум, алдыга кадап качактап кетип калат алдыга. Жакшы жери, досум, мынанча хам бутун үзүп секирбейт. Канча каксаң. Мына ооздорун көрсөтүп кой, досум. Жирип таштадым, досум, ушуну. Мунун, а? Ушундай хам секирбейт, досум. Эки жагын бирдей жирип койдум. Ал Аттын, досум, айгырга коюп, айгырдан келгенден кийин, досум, мындай жакшы түшүнгөн адам болсо, айгырдан келгенден кийин жемди берип алып, көп жемиртпестен, досум, аргыраак чабып улакка жаткырып коюш керек. Ооба. Аттын, досум, улакка жаткандан кийин өтө Ат өтө тез экен. Чоң дагы экен, тез дагы экен. Ушундай экен, а? Мунун кыймылдары 1.55тей эле кыймылдайт го, өзү чоң болгону менен, а? Өзү бунун уругу ошондой. Бирок өтө убакыттын кыймылдары. Алып качам дейт, досум, болду, ушундай жүрүп турсаң. Анан бунун, досум, бир немеси, өзү сургоюн сурат минген адам билет, досум. Жанына келген адам келгенде кыр кыр деп турат, болду, досум. Башка вообще немеси жок. Жакшы. Атты ат кылып алам деген адам, кудай кааласа, коркпосун. Чочубастан деген, а? Болбосо, досум, ушу тегеректен алса бирөө жарым, досум. Жакшы нерсени айтайын ушу орозонун. Мына видеону сохранить этип алсын, досум. Күздө ушу ат айгырдан келгенде бакпастан 45 килограмм жем берип, бир 5-6 улак алып келсин, мен өзүм минип үйрөтүп берем. Үйрөтүп берем деген, а? Мастер кылып берем. Кудай кааласа деген, а? Буягына аттын келе киришине өзүң көзүң жетип калыптыр да? 100% көзүм жетип турат, досум. Ат, досум, качпайт. Мен 5-7 мына куду ушундай үйрөнгөн. Ооба. Мен 5-7 мына ушу Базаркоргон, Жалал Абад баары билет, досум. Ооба. Ушу ат жарабайт деген, досум. Куду ушуга окшоп сүрүп айланып качат эле. Азыр, досум, Кыргызстанда каерде чоң жыйын болсо, ортодо кайнайт, досум. Ооба, көрүп жүрөбүз го 5-7. Булам ошондой күчтүү ат болот, досум. Өтө күчтүү, досум. Үстүлөрү эми жаман толду. Ооба. Белдери, досум, бар жогу келген ат. Ушундай экен, а. Чозук ат экен да ат. Ат чоң ат, досум. Атты ошо өзүм үйүргө коюп, болбосо, досум, жайы менен минип багам деген адам алсын, досум. Каалаганда, короче, досум, атты, досум, семиз кылып бакса эле жарата албайт. Көп бакпаш керек деген, а? Бул, досум, улакка жаткыча арыгыраак кармап туруш керек, досум. Ооба. Бир жыл арыгыраак чабылгандан кийин ат улакка жатат. Как положено, зор болуп жатат. Анан ат ишти кылат, досум, кудай кааласа. Аттын акчасы боюнча айтсам, досум, аттын акчасын 500 миң сомго коем, досум. 500 миң сом. Ооба, бунун, досум, өзү сураттын кулундары, досум, 200 миң, 300 миң, 400 миңден сатылат, досум. Бул таза таяр ат, досум. Кудай кааласа деген, ат болуп калды деген. Келишип алып калса, досум, ат кудайым буйруса, кудай кааласа. Ат уят кылбайт, досум. Мен барган жерин деген, а? Ат уят кылам деген аттардан эмес, досум. Бирок куштуктары аттын бурулган мындай ойнок ат экен да, жеңил ат экен. Өтө жеңил, досум. Ат жаңа эми кыйла калып, досум, өзүнө келип калды, досум. Атты алган адам күйбөйт да, кудай кааласа, досум. Ушундай экен, а? Ат чоң ат, досум. Эми мисалы, досум, бул ойдон базарга апарсам 300 миңге сатам да, досум. Ооба. Чын-чынына келгенде, досум. Эми уругу бар, линиясы бар, таза ат да, досум. Мына коркпой алсын, досум. Алган адам кудай кааласа, досум, ат уят кылбайт, досум. Жүрөгү зада болгон ат эмес, досум. Карыш задний болгон болсо, досум. Артка кетсе деген, а? Досум, задний жок, досум. Только капталга уруп кетти. Деп туруп жан башына, ал бошошкон жагына аттары сүргөн бойдон алып кетип калды. Ооба. А так, досум, ортого алып кирип коюп койсоң, туруп атат, кадимгидей эки жазып. Кой коюп ортого. Жакшы. Мынакей, бирок атка жакшы экен, бирокчу. Бою башы өзү 65 болсо, бир үйүргө коюп эле кулун ала турган ат экен, а, досум, а? Үйүргө койсо деле, а? Сураттын уругу, досум, далили менен, досум. 100% сураттын уругу, досум. Ал жагынан, досум, алиги илешкен, пилешкен эмес, таза сураттын уругу. Кыргыз жылкы, а? Таза кыргыз жылкы. Таза кыргыз. Коёндун шеригинин баласы дагы. Ооба. Баласынын баласы небереси болду. Бул сурат, досум, бардыгы чоң болот. Сураттын уругун эме кылгандар билет, досум. Өткөндө чыгарды го, досум, мына Каршезден бирөө. Сураттын уругу деп. Жалал Абадка сатылды, мен бир ажакам алды. Жакшы. Досум, маалымат жеткиликтүү эле болду окшойт, а? Кудай кааласа. Анан биз ала албай калган, айтылбай калган маалыматтар болсо, сага чалып, чалып сурасаңар болот экен. Атты алып, досум, жакшы күчтүү бээси барлар, досум, үйүргө койсун, досум. Бир жыл үйүрдө жүргөн ат. Бир жыл үйүрдө жүргөн, а? Бул өтө жакшы, досум. Аттар экөө тең, кудай кааласа, үйүрлөрү тамай экен, а? Ооба, досум. Беркиники, кудай кааласа, тамай анык, а? Улагы, а? Ал таза дакан урук, досум. Таза дакан урук. Сураттын уругу, досум. Менде только каны бар линия куюм го, досум, өзү. Ооба. Болду, базарыңа берсин, досум. Тарбиялаймын, досум. Ушул атка мээнет кылдым, досум. Кудайга шүгүр, мээнет кылдым ушул атка. Ооба. Бул ат атка келгиче оңор мээнет кылбадым, досум. Не дейбиз анда, досум? Сага ям рахмат. Ушу дүйнөдөгү момун мусулмандардын ушу Кармаган орозолор кабыл болсун, досум. Амин, амин. Сенин иштериңе ийгилик, досум. Рахмат. Каның келсин. Кааласа, досум, мына Кудайдын улуган күнүндө чыгардым аттарды, досум. Аттарым уят кылбайт, досум. Кудай кааласа. Айтканым айткандай болот, досум. Мына атты, Кудай кааласа, күздө Алла насип этсе, ошол жерде өзүбүздүн үч тегеректегилер алса, досум, Жалал Абад, Нокен. Ооба. Беш алты улак мага мингизсин. Мен өзүм коюп коем, досум. Болду. Анан нарагына, досум, жеңеме мингизсең, бара тураңыз. Болду, рахмат. Базарың берсин, досум, жакшы сатып ал. Рахмат, досум. Эгер Алла ыраазы болсун. биз себепчи болуп ушул аттар сатылып калса, аттар барган жерине бир берекелүү, жакшы аттардан болуп калсын. Ассаламу алейкум рахматуллахи ва баракатух.